futbolcu için de gelendik. Bandarı söyle hatta. Anam bizge akçan dele gerek yok futbolcu. Biz men misalı men lichine özüm için cevap verelim. Maga akçan dele gerek yok futbolcu. Şu lich batırak jalsın. Men tinç oturayım üyümde de öyle kalgam. Maga kanday bölsün. Birok men aytpayım hiç kaçan eşteke. Oşo bandarısın nemes üçün. Bişi gelip elder gelip bayağı bandar aza olgondan bandar gelip attı. Men balam kaldı da ne verim. Ana ni bu milyoner da sultan. Sultan. Şkolga gitken bala dep falan. Sultan gelip elden bar Kur'an okup kereken kişi dile. Oy bul malanan milyoner da dep attı da oşo sözlerdi ukkanay men действительно айттым. Кимге? Бенере кадан айттым. Биздин эмелерибиз билинбесин. Ошол элден чогулган акча мынчадан бөлүндү деп телевизордон айтылды го. Ошондон кийин эле милионер деген сөз чыкты да анан айттык кийинки акчаларын эмнеси неметилбей эле калсын. Баарыбыздын суроо немебиз бул? Бир эле неменин эмеси эмес. Баарыбыз сурандык. Эч качан ачыкка чыкпасын балдарыбыздын коопсуздугу үчүн деп эле айттык. Биз болгон ошол. Анан мынчадан алдык, тинчеден алдык деп биз эч кимге азыр да айта албайм. Мен даже өзүмдүн бир туугандарыма, өзүмдүн немелериме айтпайм эч качан анычы. Ошон үчүн сыр кылганбыз биздин болгонун эмеси ушул. Туура түшүнсөңөр. Бирде бир үйдөн 4-төн 5тен киши жоготуп аткан ойду ойлоп атасың. Компенсация туура болду, туура эмес болду. Компенсация мен айтып атпайм, мага компенсацияны деле ошолок деген. Эми туура эмес деп жаткан бала, өлгөн балдарыбыз ошо жерден жакшы неме болсун. Жаткан жерлери жайлуу болсун, анан мынча болду, тинчи болду, ыраазы болдук мынтип деп айтпайбыз, эч качан айтпайбыз. Алдаган жок, мен эмнеге алдайт? Алдаган жок, эчтеке алдаган жок. Биз өзүбүз сурандык, ушундай чечип бергиле.